Assalamu alaikum жалпы мекендештер, сиздер менен кайрадан эле Москва бар. Аккеме студиясында актуалдуу жаңылыктар, окуялар жана кабарлар менен саламатсыздарбы. Бүгүн 22 апрель, дүйшөмбү, иш күнүңүздөр ийгиликтүү жакшы улансын. Жалпы мекендештерге мекенибизден Бишкектен, Оштон, Кызылкыядан жалындуу ыстык салам алып келдик. Бир жума бою Кыргызстанда болуп келдик. Атайын жакшы кабарларды, ыстык саламдарды сиздерге жеткирели деп борбор калаабыз Бишкекте болдук. Бирден лайк бассаңыздар, Бишкекте кандай жаңылыктар, кабарлар болуп атат толук баяндап берели. Кыргызстан бейиш, элибизде ынтымак, жерибизде береке болсун. Кооз болуп, борборго жаз келип, аба ырайы жылуу жумшак болуп калыптыр. Айлана гүлдөп, гүл ачып, жазгы талаа иштери жерлерде кызуу жүрүп жатат. Айлыктар көтөрүлүп калыптыр. Иштегендер тиштеп эле жыргап жүрүшөт. Сомдун курсу жогору, рубльдүн курсу төмөн. 100 рубльды 93-94 сомдон алмаштырууда. Эң эле жакшы кабар, туугандар TikTok'ту көптөшүп жаап келдик. Помни, ты мой брат. Да, конечно. Если тебя здесь кто-то будет обижать, не обижайся. Пайдасынан зыяны көп эле, жакшы эле болду окшойт деген ойдобуз. Сиз кандай ойдосуз? Комментарийге жаза кетиңиз. Аэропортто абал кандай? Манас аэропортунда баары өтө сонун, өтө тез регистрациядан өткөзүп, өтө тез катталуудан өтүп, жакшы иштеп жатат. Ал эми бара жатканда Шереметьево аэропортунан учтук. Шереметьево аэропортунан Бишкекке учкан адамдар өтө көп. Еревандан через Москва Бишкекке учуп жаткан бир армян бала менен кошуна отуруп калдык эле. Биринчи жолу учуп жатам дейт. Бишкекте досторум бар дейт. Мейманга чакырды эле, изаадына бизнес баштаганы турабыз дейт. Азыр Бишкектен Арменияга товар алып чыгабыз дейт. Демек мекендештер, Кыргызстан негиз эле чоң соода борборуна айланып калган. Азыр ошол жака барып бизнес башташтын өтө көп мүмкүнчүлүгү бар. Пайдалансаңыздар жакшы болот туугандар. Ошондой эле Болотбек деген досу менен Бишкектен Ошко бирге учуп бардык. Азыр Кыргызстанда туризм жагы да бир топ алдына кетип жатыптыр. Ал тармакта дагы алгылыктуу иштер, программалар аткарылып жатыптыр. Демек туризм тармагында дагы көптөгөн мүмкүнчүлүктөр бар. Иш баштап, жумуш баштаса болот. Ошол эле күндөрү Бишкекте иштеп жүргөн биздин тууганыбыздын видеосун сиздерге тартуулаганбыз. Деги эле Бишкекте жумуш жакшы, айлык акылар жогору болуп, жакшы болуп калган дейт. Сен Москвага кырганда жок иштебем. Москвада жүрүп келдиңби? Москвада 2011ден 2020га чейин иштегем. Туугандар, деги эле эгерде жумушту ошол Бишкекте кылса деле, Москвадагыдан жакшы болгон учурлар бар экен. Пайдаланып калсаңыздар болот. Ал эми бул Ош аэропорту, ажыларыбыз Ошко умра сапарынан жакшы кайтып келишти. Жакшы сөздөрдү калтырып, комментарий жазып кетиңиздер. Кече биз Ош аэропортуна Москвага учууга даярданып жатканда катуу жамгыр жаап, Ноокат Ош жолун суу каптады. Жаратканга шүгүр, өлүм жетим болгон жок. Кайтканда Оштон Домодедово аэропортуна учтук. Домодедоводо текшерүү каттуу. Суроолор өтө көп берилип жатат. Негизи эле келген максатыңыз кандай, эмне жумуш кыласыз, канча жылдан бери келип жүрөсүз, тууган уруңуздар барбы, кимдер, кандай жумуш кылышат, ошондой суроолор көп берилүүдө. Негизи эле азыр текшерүү аэропортто именно Домодедоводо өтө катуу болуп жатыптыр. Ошондуктан туугандар эске алчу нерсе, эгерде Россияга иштеймин деп келсеңиздер, ошол суроолорго толук тактап, жооп таап, анан келиңиздер. Себеби өзүңүздөр билесиздер, чек арадан өтүп атканда ар бир кылган кыймылыңызга, көз карашыңызга текшерүү кылып, карап турушат. Андан сырткары эскерте кетчү нерсе туугандар, Сахаровадан өткөндө анализдери начар болгондор көбүнчө Роспотребнадзордон автоматически черный списокко түшүп калып атат. Ошону көпчүлүгү билбей эле ошол келгендердин арасында кече кайтаргандар да болду. Андан сырткары карзы барлар, штрафы барлар деле ошол черный списокто барлар ошол эле жеринен кайтарылууда. Ошого өтө айрыкча көңүл буруңуздар, себеби акчаңыздарга да күйүп каласыздар. Билет алып атканда ошол жердеги билет сатуучулардан текшертип алсаңыздар жакшы.
Эгерде ушундай запретке түшүп 18 менен выдворение алып чорный списокто болуп калсаңыздар, рейд учурунда кармалып калсаңыздар, эгерде юристтердин жардамы керек болгон болсо сиздерге номерлерди коюп келебиз. Кыргызча эле жазсаңыздар, кыздар кыргызча жооп беришет. Анан деги эле туугандар, рейд боюнча текшерүү боюнча майга чейин текшерүүлөр катуу болот. Өзүңүздөр билесиздер. 1-майдан тарта 9-май чоң майрамдар, май майрамдары келе жатат. Ошого байланыштуу текшерүүлөр көчөдө, метродо текшерүүлөр өтө күчөйт. Андыктан туугандар, дайым эле айта кетебиз. Паспортту, миграционныйды, трудовой Сахарованын жашыл картасын өзүңүздөр менен кошо алып жүрүңүздөр. Бөтөн жерде өзүңүздөргө сак документтерге так болуңуздар. Таза регистрация керек болсо 8936 111 79 11 номерине кайрылсаңыздар, жигиттер жардам берет. Ушул маалымат сиздерге кичине болсо да пайда алып келди деген ойдобуз. Каналга катталабыз, тууган уруктар менен бөлүшөбүз, лайктан басабыз, колдоп, канал менен дайыма биз менен бирге болуңуздар. Дагы бир жакшы кабар, атактуу эки дос келатат. Төкмө жигиттерибиз Нур-Султан менен Кутма Москва шаарына келе жатышат. Урматтуу айтыш сүйгөн калайык, кадырлуу Москва шаарындагы мекендештер, 6-май Москва шаарында Кыргыз улуттук манас театрынын төкмө акындары Нур-Султан Малдыбаев жана Кутман Садыбакасовдун эки дос аттуу айтыш концертине чакырабыз. Кечеде сиздер күткөн айтыштар: Сайга куюм сай жактан табылгандай жата берген жан баштабанан жал. Обондуу ырлар, термелер, поэзия аргоштойт. Саат 19:00 Измайловский концерттик залында болот. Билет баасы 1500 рубль. Алтынын деле. Шашылыңыздар. Байланыш телефондору 796 53 87 06 12 7-900 069 89 77. Бул маалыматты дагы бөлөк этиңиздер, өзүбүздүн мекендештерди колдоп барып эс алып келсеңиздер болот. Айтыш болот, чоң программадагы айтыш концерти болот. Тапканыңыздарга береке, үй бүлөңүздөргө тынчылык каалайбыз. Аман болуңуздар туугандар. Москвадагы мекендештер, кирди чыкты боюнча границага кыйналган жердештерди бекер ташыган, жолдо полный жардам берген, чек арага до конца өзү барган Толкунбекке чалыңыз. Аккемеден десеңиз полный кошумча чыгымдар, разворот, черный список, өтүп кеткен, жоголгон документтер бекер болот. Машиналар комфорт, ыңгайлуу, жылуу жумшак барып келесиздер.